Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин подписчиктер, саламатсыздарбы? Мен бүгүн Ош шаарындагы атайын борбордук базарында сатылып жаткан темир базарга келдим. Сиз Ош шаарына келген болсоңуз, буга чейин ушундай базар бар экенин билчү белеңиз? Мына ушул жерден түз киргенде жалаң ушул темирлерди сатуучу атайын базар бар экен. Азыр силерге бул чыгарылышта ушул темир базарда эмнелер сатат, сиз эмнени издеп жаткан болсоңуз, ушул жерде болушу мүмкүн, баарын ушул чыгарылышта толук көрөсүздөр. Бүгүн 11-август. Мен азыр базарга кирип баратам. Эгер сиз бул Чабарман каналына жаңыдан кирип жаткан болсоңуз, бизди колдоо иретинде подписацияны басып, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Ушул жерден кирип, азыр сиздерге керектүү маалыматты алып барганга аракет кылам. Сиздер менен эфирде Максут Маккам уулу. Так, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, базардын ичи аябай чоң. Жалаң ушул темирлердин бүт баарын ушул жерден тапса болот. Үйгө керектүү материалдын бүт баарын ушул жерден тапсак болот. Азыр бир четтен көрөйлү. Так, мынакей, караңыздар, бул жерде атайын ушул душевойуна керек турган, душевойго керектүү раковиналардын дагы материалдары бүт баары бар экен. Караңыздар, менимче, баасы дагы арзан болсо керек. Бул жерде көбүнчө колдонулган буюмдар дагы бар окшойт. Бул жерде теши, балта, молоток, кетмен бүт баары бар экен. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз? Бул балта канчадан булар? 1300, 1500. Кайсы, могу 1300бү? 1300, 1500 сом. 1500. Булар 1500, а мына чоңдор, э? Могу тешелериңиз канча? Тез кабар. Тез кабар канал, Чабарман каналы, ооба. Так, канча тез булар? 600. 600 сом тандап ала берет, э? Мына көрсөңүздөр, жакшы кылып саптаптыр. Молотоктор канча? 250 сомдон молотоктор, э? Бул жерде молотоктор да бар экен, 250 сомдон дейт. Мына кувалда канча бул? 1300 сом, 1500 сом. 1300 сом, 1500 сом, э? Советский. Булар дагы керек туугандар, көрдүңүздөр, ушундай материал издеп жаткан болсоңуздар, кувалда, теше, балта дал ушул Ош шаарындагы борбордук базарда жайгашкан темир базарга келесиздер. Мына ара канчадан? 450 сом. 450 сом, 550 сом. Чоңдору 550 окшойт, э? Чоң 800 сом. Буларыңыз канча эми? Бир бирден айтып кое бериңиз эми, бизде суроолор көп болот да. 450. Күрөктөр 450 сом, э? Бар жок бар экен, ака. Мына могу күлүштөр канча мыналар? Могу караңыздар. 700 сом, 650 сом. 650 сом, 700 сом, э? Мынау эски мына пышыктары барбы? Советский. Советскийден мыналарбы? Мына советский. Булар канча? 1300 сом. 1300 сом, э? Кээде атайын издесеңиз, мындай материалдарды таппай каласыз. Ошон үчүн мына ушул базарга келсеңиздер болот экен. Так, бул жакта эмнелер сатып атышат мына? Темир базар мына ушундай. Так, улантабыз, көрөйлү. Бул жагында дагы ушу подчинниктер, мына. Машинага да запчасть тапсаңыздар болот окшойт да. Велосипедтер бар экен. Болду болот. Аке, бизде житке абай көтөрбөйсүзбү? Житке абай сатасызбы? Ооба. Кайсы жерде? Ой жерде да. Болду, азыр. Отдельный азыр. Чоң барабыз. Мына жака жүрөбүз да. Могу велосипеддер канча экен, а? Э, велосипеддер. Ооба, сиздерби? Сиздерби велосипеддер? Эмне кылыш керек? Канчадан мына, бааларын билейин. Э, Ботуняз. Айтыңчы. Мына велосипед сатып атыптыр. Канча доллар? Амортизатор барлар 6000 сомдон болот. Амортизатор баары 6000 сом, а? Амортизатор жогу канча? Жоктор 4500, 5000. 4500. Мынау да сатылабы? Жок. Сатылбайбы? Так. Бул жагы мына жабык экен. Бир сыйра көрдүк. Азыр бул жерде бирөө кайрылып калды. Жидкий обоюбуз бар. Чыгарып бериңиз. Азыр ошо жидкий обойду барып тартып көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, жидкий обойду ал башка алысыраакта экен. Аны атайын отдельный бир чыгарылыш кылып чыгарабыз. Ошон үчүн биз мынау темир базарыны көрсөтүүнү уланта берели. Бул жерде дагы караңыздар. Ну, газдын эмелери экен да. Канча экен булар? Мына. Эгер үйдө газ колдонсоңуз, мына ушундай горелка койсоңуз болот да. Горелканы да ушул жерден тапсаңыз болот экен. Сурап көрөлүчү. Горелка канчадан? Горелка баасы канча? Сиздики эмеспи? Канчадан мына горелка? А, ээси жокпу? А, ээси жок экен. Мынакей базар. О, бул жерде туугандар, үйдө колдонгон тачкалардын дөңгөлөктөрү бар экен мына. Тачканын дөңгөлөктөрү. Так, ээси болсо азыр сурайбыз мына. Түрү менен экен. Бул жак кимден экен ээси? Сизге карап экен мына. Мына дөңгөлөктөр канчаны сатып атып билесизби? А, ээси жокпу? 1000 сом. 1000 сомдон ба? 1000 сом. 1000 сомдон. Анын тандап алса, баягы кичи чоңуна карап айырмасы болсо керек, э, баасы, э? Ээси жок экен, орточо 1000 сомдон сатып атты дейт. Мына ушул жерде керектүү тачкага ылайыктуу дөңгөлөктөр дагы сатып атышат. Сиздикиби? Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Аллага шүкүр. Бул тачканын дөңгөлөктөрү бар экен бүт баары, э? Канчадан булар баасы? Канча сомдон канча сомго чейин? 600дөн 1500гө чейин. 600 сомдон 1500 сомго чейин, э? Булар кандай, ичинде эмеси барбы? Жер менен, таш менен. Бул жер менен, бул таш менен, э? Ооба. Мыналар эмненин дөңгөлөктөрү? Ролик. Ролик дейт анан. Роликтики, э? Булар канчадан? Булар 150 сомдон 1100гө чейин. Ошонун ичинен. Мыналар эмне, байке? Булар редуктор. Редуктор? Ооба. Канча булар? Булар 5000ден 12 000гө чейин. 5000ден 12 000 сомго чейин, э? Редуктор, ооба. Жакшы, базарыңыз берсин. Мына туугандар, бул жерде атайын дөңгөлөктөрдү дагы баарына сатышат экен. Так, кийинки рядтарын дагы көрөбүз. Мына ушундай. Оштогу Борбордук базарда жайгашкан темир базары дал ушул жерде. Издеп жаткан буюмду ушул жерден тапсаңыз болот. Кээде биз ушундай керектүү товарды биз кээде базардан дагы таппай калабыз, э. Так, муну да сурап коелу. Бул балталар экен. Балта, чөкүч, ара, теше да ушундай. Ээси жок экен. Мен базарды айланып болуп калдым. Урматтуу көрүүчүлөр, сизге ушул видео жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Эгерде жаңыдан биздин каналды көрүп жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө подписаться ны басып кетиңиз. Ош шаарына келиңиздер, келгенде ушул темир базарына дагы сөзсүз түрдө келип кетиңиздер. Көрүшкөнчө. Ассаламу алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин подписчиктер, саламатсыздарбы? Мен бүгүн Ош шаарындагы атайын борбордук базарында сатылып жаткан темир базарга келдим. Сиз Ош шаарына келген болсоңуз, буга чейин ушундай базар бар экенин билчү белеңиз? Мына ушул жерден түз киргенде жалаң ушул темирлерди сатуучу атайын базар бар экен. Азыр силерге бул чыгарылышта ушул темир базарда эмнелер сатат, сиз эмнени издеп жаткан болсоңуз, ушул жерде болушу мүмкүн, баарыны ушул чыгарылышта толук көрөсүздөр. Бүгүн 11 август. Мен азыр базарга кирип баратам. Эгер сиз бул Чабарман каналына жаңыдан кирип жаткан болсоңуз, бизди колдоо иретинде подписаться ны басып, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Ушул жерден кирип, азыр сиздерге керектүү маалыматты алып барганга аракет кылам. Сиздер менен эфирде Максут Маккамолу. Так, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, базардын ичи аябай чоң. Жалаң ушул темирлердин бүт баарын ушул жерден тапса болот. Үйгө керектүү материалдын бүт баарын ушул жерден тапсак болот. Азыр бир четтен көрөйлү. Так. Мынакей караңыздар, бул жерде атайын ушул душевойну керек турган, душевойго керектүү раковиналардын дагы материалдары бүт баары бар экен. Караңыздар. Менимче, баасы дагы арзан болсо керек бул жерде. Көбүнчө колдонулган буюмдар дагы бар окшойт. Бул жерде теши, балта, молоток, кетмен бүт баары бар экен. Ассаламу алейкум. Шеф, кандайсыз? Бул балта канчадан булар? 1300, 1500 сом. Кайсы мынау 1300бү? 1300, 1500 сом. 1500 сом. Булар 1500, а мына чоңдор, э? Мына тешелериңиз канча? Тез кабар. Тез кабар. Канал Чабарман каналы болду. Так, канча тест булар? 600 сом. 600 сом. Тандап ала берет, э? Мына көрсөңүздөр, жакшы кылып саптаптыр. Молотоктор канча? 250 сомдон молотоктор, э? Бул жерде молотоктор да бар экен, 250 сомдон дейт. Мына кувалда канча бул? 1300 сом, 1500 сом. 1300 сом, 1500 сом, а? Советский. Булар дагы керек туугандар. Көрдүңүздөр, ушундай материал издеп жаткан болсоңуздар, кувалда, теше, балта дал ушул Ош шаарындагы борбордук базарда жайгашкан темир базарга келесиздер. Мына ара канчадан? 450 сом. 450 сом, 550 сом. Чоңдору 550 окшойт, э? Чоң 800 сом. Булардын канча эми бир-бирден айтып коербуз эми, бизде суроолор көп болот да. 450. Күрөктөр. 450 сом, э? Бар жок бар экен, ака. Мына күлүштөр канча мыналар? Мынаны караңыздар. 700 сом, 650 сом. 650 сом, 700 сом, э? Мынау эски мына пышыктары барбы? Советскийлер. Советскийлер мыналарбы? Мына. Советскийлер. Булар канча? 1300 сом. 1300 сом, э? Кээде атайын издесеңиз, мындай материалдарды таппай каласыз. Ошон үчүн мына ушул базарга келсеңиздер болот экен. Так, бул жакта эмне сатып атышат мына? Темир базар мына ушундай. Так, улантабыз, көрөйлү. Бул жагында дагы ушу ата подшипниктер, мына. Машинага да запчасть тапсаңдар болот окшойт да. Велосипедтер бар экен. Oltu болот. Аке, бизде житке реклама көтөрбөйсүзбү? Житке бой сатасызбы? Ооба. Кайсы жерде? Ой, жерде да. Болду, Сен азыр Джинсага барабыз. Бияка жүрөбүз да. Могу велосипедтер канча экен, а? Велосипедтер. Ава, сиздерби? Сиздерби велосипедтер? Эмне кылыш керек? Канчадан мына, бааларын билейин. Ө, Ботуняз. Айтыңчы. Мына велосипед сатып атыптыр. Канча доллар? Амортизатор барлар 6000 сомдон турат. Амортизатор бары 6000 сом, а? Амортизатор жогу канча? Жоктор 4500 000. 4500. Мынау да сатылабы? Жок. Сатылбайбы? Так. Бул жагы мына жабык экен. Бир сыйра көрдүк. Азыр бул жерде бирөө кайрылып калды. Жидкий обоюбуз бар. Чыгарып бериңиз. Азыр ошо жидкий обойда барып тартып көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, жидкий обойду ал башка алысыраакта экен. Аны атайын отдельный бир чыгарылыш кылып чыгарабыз. Ошон үчүн биз мынау темир базарыны көрсөтүүнү уланта берели. Бул жерде дагы караңыздар. Ну, газдын немелери экен да. Канча экен булар? Мына. Эгер үйдө газ колдонсоңуз, мына ушундай горелка койсоңуз болот да. Горелканы да ушул жерден тапсаңыз болот экен. Сурап көрөлүчү. Горелка канчадан? Горелка баасы канча? Сиздики эмеспи? Канчадан мына горелка? А, ээси жокпу? А, ээси жок экен. Мынакей базар. О, бул жерде туугандар, үйдө колдонгон тачкалардын дөңгөлөктөрү бар экен мына. Тачканын дөңгөлөктөрү. Так, ээси болсо азыр сурайбыз мына. Түрү менен экен. Бул жак кимден экен ээси? Сизге карап экен мына. Мына дөңгөлөктөр канчаны сатып атып билесизби? А, ээси жокпу? 1000 сом. 1000 сомдон ба? 1000 сом. 1000 сомдон. Анын тандап алса, баягы кичи чоңуна карап айырмасы болсо керек, э, баасы, э? Ээси жок экен, орточо 1000 сомдон сатып атты дейт. Мына ушул жерде керектүү тачкага ылайыктуу дөңгөлөктөр дагы сатып атышат. Сиздикиби? Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Аллага шүкүр. Бул тачканын дөңгөлөктөрү бар экен бүт баары, э? Канчадан булар баасы? Канча сомдон канча сомго чейин? 600дөн 1500гө. 600 сомдон 1500 сомго чейин, э? Булар кандай, ичинде эмеси барбы? Жер менен, таш менен. Бул жер менен, бул таш менен, э? Ооба. Булар эмненин дөңгөлөктөрү? Ролик. Ролик менен. Роликтики, э? Булар канчадан? Булар 150 сомдон 1100гө чейин. Ошонун ичинен. Булар эмне, аке? Булар редуктор. Редуктор? Ооба. Канча булар? Булар 5000ден 12 000гө чейин. 5000ден 12 000 сомго чейин, э? Редуктор, ооба. Жакшы, базарыңыз берсин. Мына туугандар, бул жерде атайын дөңгөлөктөрдү дагы бүт сатышат экен. Так, кийинки ряд тарын дагы көрөбүз. Мына ушундай. Оштогу борбордук базарда Жайгашкан темир базары дал ушул жерде. Издеп жаткан буюмду ушул жерден тапсаңыз болот. Кээде биз ушундай керектүү товарды биз кээде базардан дагы таппай калабыз да. Так, муну да сурап коелу. Бул балталар экен, балта, чөкүч, ара, теше да ушундай. Ээси жок экен. Мен базарды айланып болуп калдым. Урматтуу көрүүчүлөр, сизге ушул видео жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Эгерде жаңыдан биздин каналды көрүп жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө подписацияны басып кетиңиз. Ош шаарына келиңиздер, келгенде ушул темир базарына дагы сөзсүз түрдө келип кетиңиздер. Көрүшкөнчө.